Тагдырлаш бүткүл дүйнөнү тажылуу тажал каптады. Болиттерден башталган бул оорунун баш жагы өөрчүп кетип, дүйнөгө өнүккөн билим өнөрдүн өзөгүнөн таптады. Эшигин бардык өлкөлөр эртерээк неге жаппады? Көйгөйгө калды адамзат. Көп табам деп акчаны баргандар ала келишип, бизге да тарай баштады. Айыгып кетсин тилегим, аман болсун баштары. Кээ бир менин кыргызым тондон кымбат сатсам дейт текейден арзан масканы. Зарылдым пулу күйсүн деп зарлатып кымбат сатканы. Жакшылыкка буйруйбу жаман жол менен тапканы? Шалаакың өкмөт аттың ай, ар кимге ачтың капканы. Жетер бекен бийликтин токтотууга капшаба? Ырксызга мұң-зар берем деп, ынтымагын көрөм деп, коомубузга бул оору кор койгон суроо таштадым. Карапайым калктын талашканы ун болду, чалагайым байлардын самашканы пул болду. Кап каптап ачтык үйгөндөр, кара башын сүйгөндөр каракчыдан да кайрымсыз. Капсалаң күнү кымбатка кайра сатам деп жүргөндөр, элдирбөдүң өкмөткө ишенимдин жогунан. Жегенден бөлөк келбейт деп жетекчилердин колунан, кудайга тынбай жалынып кууп келе жатабыз бир үмүттүн соңунан. Жукпасын элге, айыксын жалаңдаган тумоодон, жан болбосун ооруган, бакыттын ыры жаңырсын, бакытым кыргыз коомуңан. Билими тайыз элдерде ар заман салат түркүнгө кыздарын сатып буудайга. Калк бирин бири сактаган какшаалга качкан үркүндө бир башын бакыт санашкан, бири бирин тоноп талашкан. Эссиздик күчөп баратат эгемен эркин бул күндө. Чор таман элдин муңу бар, чоңдор, эй, сенин күлкүңдө. Сай сайдан дайра куйса да, океан көлдөр толгон жок. Чыдоосун адам койбосо, сыноосун кудай койгон жок. Томолок жердин үстүндө окусак, нелер болгон жок. Сары санаа сели каптаса, сабырдан бекем коргон жок. 40 жылы кыргын болсо да, ажалсыз чымын өлөбү? Кым куут кыргын сүргүнгө кыйырсыз чексиз бир кудай? 40 жылы мээрим төгөбү? Сүйөлү сүйкүм өмүрдү, сурансак ажал көнөбү? Маанисин ушул өмүрдүн максатсыз жандар көрөбү? Адистер айткан кеңешти аткаралы, көнөлү. Колдорубузду таза жууп, кабаттап маска тагынсак, калкыма тиет көмөгү. Өзүбүздү коргобойт өзүбүздөн бөлөгү. Дүрбөткөн биздин заманда чоочуткан баардык адамды. Бул вирустун өлгөнүн баарыбыз чогуу көрөлү. Ийгилик эл журтум, ынтымак менен жетели. Талкалап кирген оорунун табиятын сезели. Таажысын ошол вирустун тазалык менен чечели. Таажыга кошуп куу башын тартип менен кесели. Эбегейсиз зор бакыт, эсен бол, элим, эсен бол, элимдин аман экени. Тазалыкты сактайлы, тартиптен баш тартпайлы. Кирдеп кеткен табигат тазарсак деп жатпайбы? Көйгөйлүү жумуш болбосо, көчө жака баспайлы. Кан жүгүртүп денеге кыймылдабай жатпайлы. Жөн жатып таппай кусурду пайдаланып учурду. Көөдөңгөңө жыйып асыл сөз, көп китеп окуп баштайлы.